Ата Мекендеги өндүрүшчүлөрдү колдойсуз да, э? Колдойбуз. Костюмуңуз кайсы фирманыкы? Кыргызстандыкыбы? Жок, кыргызстандыкы эмес экен. Баасы канча? Баасы где-то 16 000би, 17 000 болуш керек. Өзүңүз алгансыз да? Өзүм алгам, кийип көрүп алгам. Айлыгыңыз канча? Айлыгым 40 000. Костюмум кайсы фирманыкы экенин билбейт деле экенмин. Алганда мен карабайм кайсы фирманыкы Канча экенин. Сомдук? Баасы, азыр айтам, 17 200 болсо керек. Айлыгыңыз канча? Айлыгым 35 600. Рахмат. Местный. Местный? Местный. Көрсөтө аласызбы? Көрсөтө алам. Жок, мен могу, подержи, пожалуйста, сейчас. Как говорится? Что, вот видишь, раздевают средь бела дня. Бул кыргызстандыкыбы? Даниил деген, мына могу Горький 2де тигет. Өзүңүз эме берип тиктиресизби? Мына бар, бул Буйрутма жерден берип, заказ э? берип. Баасы канча мунун? Баасы бул бир 3000 сом болот. 3000 сомдук костюмбу? Ооба. Айлыгыңызчы? Айлык 45 000 сом. 5000 сом. Жалпы эмелерди камтыйт да ошонун ичине, э, стажировка? Эми жетишет, жетет. Менде өзүмдө чоң фермерлик чарбам бар. Жылына түшкөн киреше жакшы эле, жакшы эле, бир нече миллион сом түшөт. Кут болсун. Рахмат. Саламатсызбы, байке! Ата Мекендик өндүрүшчүлөрдү колдойсуз да, э? Кудай буюрса, колдойбуз, баарыбыз милдеттүүбүз да. Костюмуңуз Ата Мекендик өндүрүшчүлөрдүкүбү? Ооба. Баасы канча сом? Баасы 20 000. 20 000. Мына эме, кыргызстандык өндүрүшчү, бул жерде тигет. Эме, айлыгыңыз канча сом? Айлыгым 35 000 сом. 20 000ине костюм кийесизби? Ооба. Жок, эми ачык эле айтайын, төгүн айтканда, эмне, костюм ушундай эми 12 000ден нары болуп атпайбы. Мен көп кием, мына бир жылдан бери кийип жүрөм. Рахмат. Костюмум Ата Мекендик эле өндүрүштүкү, атайын тиктирилген, өзүбүздүн эле материалдар, Ата Мекен эле өндүрүшү. Баасы канча сом? Баасын сөзсүз айтышым керекпи? Баасы бир 8000дин, 7-8 миң тегерегинде. Айлыгыңыз канча сом? Айлыгыбыз 35 000 сом. Билбейм. Баасы канча? Арзан эле, эски болуп калды уже. Примерно? Арзан эле. Карасаң, блестит все уже, грязный, старый. Жок, эме, ошо баасын билбейсизби дейм да. Баасын билбейм, көп жыл болуп калды уже. Кыргызстандыкыбы? Туркиябы. Түркияныкы. Айлыгыңыз канча сом? Айлыгымбы? 40 000 сом да. 40 000 сом, ровно 40 000 колуңузга калат, э? Ооба. Костюм бос болуш керек бир Бос? Где-то бир 700-800 доллар тегерегинде. Жок, доллар тегерегинде. Да. Чет өлкөнүкү да же кыргызстандыкыбы? Чет өлкөнүкү. А айлыгыңыз канча сом? Айлыгым 40 000, 100 000, 80 000 болот да. 80 000 сом айлык аласызбы? 40 000 өзүмдүн айлыгым, 40 000 жанагы жардамчылар жок, ошону жана бензин куйганга, анан Ош, Жалал Абадка жана иш сапар менен алганга 40 000 сом берилет да. Рахмат. Бир эле мүнөткө. Ата Мекендик өндүрүшчүлөрдү колдойсуз да, туурабы? Костюмуңуз Ата Мекендик өндүрүшчүлөрдүкүбү? Кайсы фирманыкы? Жок, костюм Ата Мекен өндүрүшчүлөр Кайсы эмес. фирманыкы? Билбей экенмин кайсы фирма. Баасы канча сом? Бир 7000 тегереги болгон го. 7000 тегереги. Айлыгыңыз канча? Айлыгым 40 000ге чейин. 40 000ге чейин. Рахмат.